Neft produktlarına bağının tez özüşü bütkül dünyada baykaluda. Munaydın kımbattaşınan olan birjada dün bağlar götürüldü. Natijada kebir ölkülördü benzin menen güyücü maydın bağısı össü, başka ölkülördü tavarlardın tartıştığı baykaluda. Nefte traderler asatsatsasının atkaruçu direktörü Kanat Eşatavsın aytımında mınday aval pandemiyadan olam gelip çıkan. Antkeni munay öndürüyüş ölkülör çok joğutularga uçurap, munay produktuların öndürüğünü mümkün boluşunca azaytuğa argasız boluşkan. Вот в связи с этой пандемией была аномалия экономика. 2020 жылы көп тармакта кыйынчылыктар болду. Өзгөчө нефть өндүрүүчү компаниялар өндүрүштүн көлөмүн азайтышты. Кийин абал турукташкан соң, нефтке болгон суроо талап да жогорулады. Мында компания тез аранын ичинде өндүрүштү көбөйткөн жок, ага болгон баа өсө берди. Нефть продуктуларынын тартыштыгы бир катар өлкөлөрдө байкалууда. Мисалы, Казакстандагы күйүүчү май кризисин баштан кечирип жатат. Жана ушундан улам жүздөгөн май куюучу жайлар ишин токтотушса, ондогон жайларда май чектелген өлчөмдө талон менен сатылууда. Адистердин айтымында мындай абал Тажикстан менен Өзбекстанда да байкалып жатат. Дүйнөдө баалар өлкө ичиндеги товарлардын нарыгына түздөн-түз таасирин тийгизет. Себеби мунай продуктуларынын 95% импортолуп келет. Бирок буга карабастан Кыргызстанда бензинге болгон баа башка импорттоочу өлкөлөргө салыштырмалуу эң төмөн. КМШ өлкөлөрүндө, тактап айтканда Молдова, Украина, Грузия жана Арменияда АИ 92 бензининин литринин баасы 79 сомдон 99 сомго чейин. Эң кичине көрсөткүч Тажикстанда, Белоруссияда жана Өзбекстанда байкалууда. Мында литрине күйүүчү майлоочу майдын баасы 64 сомдон 77 сомго чейин. Ал эми КМШ импорттоочу өлкөлөрүнүн ичинен бензиндин эң төмөн баасы Кыргызстанда АИ 92 үлгүсүндөгү бензиндин литрине 56 сом 40 тиен. Кыргызстанга бензин жана дизель негизги жеткирүүчү Россия болуп саналат. Россиянын мунайды кайра иштетүүчү заводдорунда сатуу баасынын жогорулашы Кыргызстандагы наркка да таасирин тийгизет. Ушул жылдын башынан бери АИ 92 бензиндин баасы 130% жогорулады. Ал эми жергиликтүү май куюучу жайларда чекине баасы болгону 59% өскөн. Заводтон чыккан бааны кармап туруш үчүн 2 айлык запас менен алып турабыз. Мындай учурда баанын кескин өсүп кетишине жол бербейбиз. Ошондо жума сайын жогорулаган кымбат баа менен эмес, 2 ай мурунку нарк менен сатабыз. Эч качан бизде Кыргызстанда ГСМ боюнча сырып болгон эмес по поставке. 2 айлык запасы дайыма турат. Россиянын нефтеперерабатывающий комбинаттары сразу реагирует на изменение запасов нефти, нефтепродуктов в Кыргызстане. Кыргызстандын нефте трейдерлер ассоциациясы бардык факторлорду эске алуу менен акциз салыгын ставкаларын убактылуу төмөндөтүүнү жана дизель майын импорттоодо жана жеткирүүдө кошумча нарк салыгынан бошотууну сунуштоодо. Ассоциациянын эсептөөлөрү боюнча бул чаралар бензиндин чекине баасын төмөндөтөт. Литрине 3,70 сомго жана дизелдик күйүүчү майдын баасынын учурдагы баасынан 4,18 сомго арзандатат. Акмөр Нурдинова, Руслан Барыненко, ЛТР, Бишкек.